Ал эми Газанын саламаттыкты сактоо министрлиги тилкенин түндүгүндө дем алыш күнкү соккудан кеминде 87 палестин наут болгонун кабарлады. Фергалкин Израилдин түштүгүнөн кабарлайт. Эскертүү баяндамада зээндиги эткен кадрлар бар. Бейт Халия шаарындагы бул урандылардын астында дайынсыз кеткендер жатат. Үстүндөгүлөрдү казып алса болот. Бирок калгандары көмүлүп калган. Кече түнү саат 10:00 тынч эле отурганбыз. Ошондо асмандан вулкандай болуп ракета түшүп чачытты. Ал имараттарды, районубузду талкалады. Ооруканаларда жараат алгандарды дарылоого жетишпей жатышат. Бул бала калтырап калыптыр. Акырын дейт ал. Хабиби, сен күчтүүсүң, деди медкызматкер. Керебетти башкага бошотуп берүүгө туура келгендиктен баланы жерге олтургузушту. Жабалиядагы ооруканалар курмандыктарга толгон. Мага Шариф керек, кайырда ал, деп сурады бала. Ал жакшы кыжалат болбо, дешти. Кимдин абалы жакшы, кимдики жок? Бул суроолор согуштун чордонунда турат. Израилдин чек арасынан туруп, бүгүн биз Газанын түндүгүнө чабуулдар жасалганын көрдүк. Анткени Израиль журналисттерди Газага киргизбей келет. Жабалиядан 10,000 деген адамдарды мажбурлап көчүрүп жатышат деп Бириккен Улуттар Уюму Израилди айыптады. Ал эми Израиль болсо адатынча жөн жай тургундарды бутага албаганын жана Хамас жарандарды тирүү калкан катары колдонуп жатканын айтып актанып келет. Бирок Газанын түндүгүндө көптөгөн адамдардын азап чегип жатышычы. Чек араны бойлой жүргөн израилдик келгиндерди жолуктурдук. Алар согуш аяктаганда Газада отурукташууну көздөп жатышат. Артыбызда турган Газада азап чегип жаткан адамдарга болгон пикириңиз кандай? Мен сизден сурайт элем. Эгер бирөө жарым үйүңүзгө басып келип, уруксаатсыз эшигиңизди ачып, үйүңүзгө чабуул жасаса, эмне кылмаксыз? Аны өөп кучактайт белеңиз? Жок, жок. Сиздин өмүрүңүз аныкынан кымбат. Бейт Лахия шаары Израилден 10 чакырымдай гана алыстыкта жайгашкан. Бирок экөөнүн ортосундагы айырма таптакыр башкача.